Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар. Бүгүн сатууга кара байырдын кочкор тумшугу чыгат, туугандар. Полторашка экен. Местный кара байыр. Жалаң Россия болуп кетип, кыргыз жылкы сурагандардан көбөйүп кетти кара байыр. Ошолорго да көрсөтүп берейин. Мына башы кочкор тумшук, туугандар. Кулактарын көргүлө. Кашказы ак тумшук, кичине кашказы бар экен. Узундуктарын да бир көрсөтүп коеюн толугунан. Мына жаныбар. Алымкул, бул тай боюнча бир маалыматты бериң. Жашы жазга кунан чыкма. Жашы жазга кунан чыкма. Местный, аксыныкы. Таза кара байыр. Таза кара байыр. Мингиге үйрөтүлгөн, ичип жештери жакшы, буту колу соо. Мингизет, э? Мингизет, жаш балдар деле мине берет. Жоошпу? Жоош. Жаш бала деле минерсе болот. Мине берет. Баазын да жеңил кылам дедиз. Арзан коем дедиз. Баазы 75 000. Баазы 75 000би? Мына, туугандар, баазы 75 000 экен. Мингизет экен, үйрөтүлүптүр. Жаш балдар деле кеңири мине берет экен. Арыгыраак экен жылкысы. Жоош деп. Баштарын карагыла, баштары өтө сонун экен. Так. Кулактары дагы жакшы, туугандар. 75 000 дедизби? 75 000 акчасы. 75 000 экен акчасында. Төрт казыгы таза. Жакшы. Арканкы эки буту ак экен, э? Жегендери ден соолугуна жооппу буюрса? Баардык жагына жооп. Мына, туугандар, срочный баа 75 000 сом экен. Быйылкы кулундардын баазына койдум дейт. Анда эмесе, Алымкул аке, номериңизди калтырабыз. Алымкул акеден бүгүн сатууда ушул кочкор тумшук кара байыр болду, туугандар. 75 000 сомго коюлду. Буттары, ден соолугу, баардыгы таза. Адрес: Аксы району, Кербен шаары. Мына, туугандар, бүгүнкү чыгарылыштагы видеодогу сатууга чыккан өспүрүм ушул болду.